Uğurman qulaq sizdə. Qulaq sizdə. Alo, assalamu alaikum. Və aleykum əssalam və rahmatullah barakatuh. Мен намаз боюнча бар жокту билем, бирок ошол намаз окуй албай кыйналып атам да, ошону кандай? Намаз жөнүндө сизге бир суроо берсем болобу? Намаз боюнча бир суроо берейин. Эгерде бир адам жунуп болуп калса, анан ошол гусул алса, бирок дарат албай калса, гусулу даратка жарайбы, жарабайбы? Кандай дейт анан түшүнбөйм. Адам жунуп болуп калды. Анан гусул алды. Гусул жунуп деген эркек аял жыныстык мамиледе болгонду айтат. Андан кийин жунуп деген билбейт экенсиз. Андан кийин гусул алды. Гусул алганда дарат алыш керек да, дарат албай туруп эле гусул алып кой дейм, ошол менен намаз окуса болобу, жокпу? Гусул алгандан кийин дарат алса жакшы болот. Албасачы даратты жарай береби, жарабайбы? Албай окуса жарай берет. Же жарабай калабы? Жарай берет да. Жарай берет, чындыгында жарай берет. Айтканыңыз туура чыкты. Кош айтайын дегениңиз кандай, айтыңыз? Ошого мен намазды кантип баштап окуп кеттим. Бисмилла деп дарат алып баштаңыз, азыр куптан болот. Баштасаңыз баштай бересиз. Сыйкырчы, мен сизге сыйкырлап кое турган күчүм жок да. Ниет кылыңыз, Кудайым буйрук кылган. Ошого мен ниет кылайын, сиз бир дуа кылып койсоңуз. Кудайым оомат берет. Анан бирок баарын билем деп айтпаңыз. Макул, баарын Кудайым гана билет. Намаз окуганды билем деп айтыңыз, баштаңыз. Кудайым оомат берсин. Эми намаз окубаган адамды мусулман деп айтышты эле чындыгында бир аз оорчулук келет. Анткени Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, биз менен бизден башкалардын ортосундагы айырмачылык бул намаз дейт да. Анан кимде ким намазын тургузса, динин тургузган болот. Намазын тургузбаса, анда бул адамдын мындай динин тургуз деп айтуу бир аз оорчулук келет. Ошондуктан урматтуу бир тобуна, намаз диндин тиреги, намаз окуңуздар. Кудай таалам намаз менен бизди бакыт кылып барат иншаалла. Угарман бар.